Бар болуңуздар, каналымдын барктуу угармандары! Белгилүү акын Чолон Мамытовдун «Апшир жомогу». Тирүүлүктө чыгынып баруу керек апширге. Картаң кылса жашыңыз, кайтуу парз жаш күнгө. Эгер болсоң жаш жигит, барууң керек анда да. Убактым жетпейт деп өзүңдү өзүң алдаба. Жигитиңди шаштырып, кебиңди уксаң, жаш сулуу, апширге бир барсаңар, болосуңар бактылуу. Апшир деген көмүр кен, апшир деген кер өзөн, күн нуруна чайынган теңдеши жок терезем. Жалама зоо боорунан бир кучак суу атылган, ташка тийип тамчысы ай ааламга чачылган. Барып көрдүм аны мен жайдын толук айында, соңуркадым, карадым түштө, кечте, таңында. Бардым жана кышында, каңтар оогон учурда. Бир учурда бетме бет келдим, достор, ушунда. Шаркыратма кыз болуп бийлеп алды эркими. Көрдүм кыздан көйнөкчөн чач тараган селкини. Тиктегени зоо күзгү, таранганы олоң чач. Көргөн күндөн ошону ойлой калсам, кыялмас. Шаркыратма эмес ал, чач тараган жаш сулуу. Аны көргөн мен эми болом сөзсүз бактылуу. Тирүүлүктө чыгынып баруу керек апширге. Картаң болсо жашыңыз, кайтуу керек жаш күнгө. Эгер болсоң жаш жигит, барууң керек анда да. Убактым жетпейт деп өзүңдү өзүң алдаба. Жигитиңди шаштырып, кебимди уксаң, жаш сулуу, апширге арзып баргандар болот сөзсүз бактылуу. Сиздер белгилүү акын Жолон Мамытовдун калемине таандык «Апшир» жомогун уктуңуздар. Окуган Кипариса Сурахманова.